саламатсыздарбы, кабарлардын топтому менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Ата жүрт менен республика партиялары бириккенин жарыялады. Эки саясий партиянын мүчөлөрү бүгүн курултайга чогулуп, жаңы республика ата жүрт саясий партиясы түзүлгөнү расмий жарыяланды. Биригүү чечими Бишкектеги опера жана балет театрында өткөн курултайда бир доштан колдоо тапты. Ата жүрт менен республиканын биригиши буга чейин эле маалым болгон. Партия лидерлери Камчыбек Ташиев менен Өмүрбек Бабанов бул тууралуу сүйлөшүүлөрдү өткөргөн. 2014 жылдын 1 октябрына карата өлкө аймагында ВИЧ илдетин алып жүргөн 5586 киши катталды. Алардын 1029 каза болду. Оору жуктургандар өткөн жылга салыштырмалуу 1.2% өстү. Бул тууралуу республикалык СПИД борборунун төрайымы Үмөткан Чокморова азаттыкка билдирди. Дартка чалдыккандардын 61% баңги затын колдонуучулар, калгандары жыныстык жол менен энеден балага жана медициналык каражаттардан жуктуруп алгандар. Илдетти алып жүргөндөрдүн 300 жакыны балдар. Соңку жылдары өз ыктыяры менен анализ тапшыргандар көбөйдү. Текшерүүгө келбей жүргөндөрдү кошо эсептесе, ВИЧ жуктургандардын саны азыркыдан бир кыйла көп болушу мүмкүн. Кыргызстанда ВИЧ илдетке чалдыккан адам алгач 1996 жылы аныкталган. Учурда 150 ашык Кыргызстандын жараны Сириядагы куралдуу аракеттерде катышууда. Алардын арасында 8 ал жакта каза болгондугу кабарланган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалыматы боюнча арасында кыз келиндер бар экендиги да аныкталган. Акырындык менен Сирия азгырыгы күч алууда. Аны кантип алдын алууга болот? Үгүт насаат иштери кандай жүрүп жатат? Теманы Назгүл Ахунова улантат. УКМКнын маалыматы боюнча азыр Сирияда 100 ашык Кыргызстандын жараны куралдуу аракеттерге катышып жүрөт. Алардын арасында кыздар да бар экени такталган. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча Сирияга барган эркектер согушка катышып, ал эми айымдарга согушкерлер менен нике кыйылат. Алар негизинен согуш аялы деген миссияны аткарууда. Тактап айтканда, алар турмушка чыккан согушкерлер өлсө башкасына никеленет. Туура бул жерде кыздар кетип аткан көбүнчө ал жака баргандар жанагы өмүрлүк жолдоштору менен барып, ошол жакта кел албай жүргөндүгү тууралуу атайын кызматтарга түшкөн арыздары бар. 2013 жылдын декабрь айынан баштап ошол медициналык билими бар кыз келиндерди интернет аркылуу чакырган атайын ошол интернет аркылуу чакырган карылар дагы бар. Негизинен Сириядагы согуш аймагына социалдык колдоого муктаж аялдар акча табуу максатында, ал эми эркектер исламга таянып, куралдуу аракеттерге тартылып жатканы айтылат. Бул кадрдагы жаранда динге таянып жардам берүү максатында барып келдим дейт. Барган жоктон ишлеген, Бишкек ишлеген сыбачы. Топлоган пулуну алып келер десек, алып келмеген, ашы дедилер, жапке кирген болушу мүмкүн да, каны пулун десем жок деди. Ушу менен ашына кылып кетип калган. Энди мына кыйынчылыктар көрүп келгенден кийин энди адам анчагыны жатып чыкты. Энди калбалардан кутулду Худо хааласа. Дин өкүлү Жаранбек Бакиевдин айтымында Сирияга кетип жаткан жарандар диний сабаттуулуктун аздыгынан жана ага кошумча үй бүлөдөгү тарбиянын жоктугу да себеп болуп жатат дейт. Биздеги ошол кээ бир туура эмес түшүнүктү таркаткандардын негизинен кетип атышат. Жихад бул туура эмес. Жихад деген бул согуш түрүндөгү эмес, бул мүмкүн жихад деген бир жакшылыкка чакыруу дагы бул жихад болуп эсептелинет. Бул жерде бир согушка кетиш же бир башка өлкөлөргө бир туура эмес түшүнүктөрдү таркап кеткенди бул туура эмес деп эсептейбиз. Андан улам учурда калаадагы мечиттерде түшүндүрүү иштери колго алынып, жарандарды ар кандай радикалдуу агымдарга азгырылбоого үгүттөө жүрүп жатканын Жанарбек Бакиев кошумчалады. Ал эми Ички иштер министрлигинин түштүк башкармалыгы антитеррор операциясын өткөрүшкөн. Эми антитеррор операциясынын жүрүшүндө биздин башкармалык тарабынан Сирияга куралдуу аракеттерге катышуу үчүн чыгып кеткен 2 жаран аныкталып, анын үстүнөн тийиштүү документтер, материалдар чогултулуп, катталып, азыркы учурда кылмыш иш козгоо жөнүндө козгоо боюнча чаралар көрүлүүдө. Эми жалпысынан айта турган болсок, биздин башкармалык тарабынан ушу жыл башынан эле 28 жаран
аныкталган башка мамлекеттерге куралдуу аракеттерге катышуу үчүн катышуу максатында чыгып кеткен атуулдар аныкталган. Маалыматтарга ылайык, бүгүнкү күндө Сириядагы согушка сырттан 13 000 жакын жаран катышып жатат. АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысынын борбор Азия боюнча орун басары Дэниэл Резенблюм биздин каналга курган маегинде Сириядагы куралдуу аракеттерге негизинен социалдык шарты оор жана диний сабаттуулук аз болгондуктан тартылып жатат дейт. Ошондуктан кандай гана чечим болбосун, ушул эки жетишпестикти толуктай ала турган чечим, башкача айтканда экономикалык жетишпестикти жана ислам боюнча сапаттуу билимдин жетишпестигин толуктай ала турган чечим бул проблеманы чече алат деп ойлойм. УКМКнын маалыматы боюнча жыл башынан бери Сирияга кеткен кыргызстандык жарандардын саны 150 000 ашты. Алардан 8 ал жакта каза болгондугу кабарланган. Бирөөсүнүн көз жумгандыгы аныкталган, 7 аныкталууда. Ош облустук ички иштер башкармалыгынан маалымдагандай, азыр 8 жаран Сириядагы куралдуу аракеттерде катышып жүргөндүгү боюнча маалымат бар. Назгүл Ахунова, Азам Бузриков, Ынтымак. Карасу районундагы Юрий Гагарин атындагы орто мектебине кошумча 420 орунду имарат пайдаланууга берилди. Жаңы имарат окутуу кыргыз тилиндеги мектептин болбогондугунан улам салынды. Эми Гагарин мектебинин бул имаратында 262 баланы кыргыз тилинде билим алышына шарт түзүлдү. Жалпы сметалык баасы 43 миллионду түзгөн курулуш тууралуу кененирээк кабарлардын кечки чыгарылышынан сунуштайбыз. Бул мектеп номер 51-ci Юрий Алексеевич Гагарин атындагы 1-ci космонавтын атына алып жүргөн орус тили окутуу орус тилинде жүргүзгөн мектеп болчу. 2005-2006 жылдары ушул Кашкарстак айылынын тургундарынын суроосу боюнча жогорку кеңешке кат жөнөтүшүп, биздин балдарыбыз мамлекеттик тилде окутулса дешип, бир 10 жыл аралыгында алардын суроосу канааттандырылып, ушул мектеп заңгыраган 3 кабат мектебибиз түшүп, окутуу мындан бияка 2 тилде жүргүзүлөт. Орус тилинде, расмий тилде окутуп кала берет. Ал эми бул мектеп 420 орунга ылайыкталган үчүн азырынча быйылча 10 класс комплекти ачтык. Анда 262 бала кыргыз тилинде билим алууну башташты. Кытайдын Пекин шаарында 22-24 октябрь күндөрү өтүүчү КАП 2014 Энас клуб эл аралык клубуна Кыргызстандын атынан Ош мамлекеттик университетинин Энас клуб командасы жөнөп кетти. Интеллектуалдык мелдешке Кыргызстандан сырткары 36 мамлекеттин командалары катышат. Анда ар мамлекеттин катышуучулары өздөрүнө тиешелүү болгон улуттук баалуулуктарын, интеллектуалдык жөндөмдөрүн конкурс учурунда чыгармачылык менен көргөзүп беришет. Конкурстун биринчи күнүндө Оштун командасы улуттук көргөзмөгө катышып, кыргыздын улуттук тамак аштарын, улуттук аспаптарын, улуттук буюмдарын, улуттук ырларын, бийлерин дүйнөнүн булуң бурчунан келген катышуучуларга, калыстарга чыгармачылык менен презентациялашат. Командага Ош муунун атынан 250 000 сомдук колдоо көрсөтүлсө, Кытай Эл Республикасынын Оштогу элчилигинин консулу Ван Лицу мелдешке аттанып турган 20 студентке виза жасап берүү менен 10 адамга аба каттамынын билетин тапшырды. Бул нерсеге өзү мамлекеттик университет 95-ci жылдан бери даярданып келет. 10 жылдын ичинде биз биринчи жолу национальный чемпион болдук да. Ушул нерсе бизге абдан чоң подарок болду да. Пекинден үмүтүбүз абдан чоң. Биринчи жолу кетип атабыз. Финалга өткөнгө биз аябай аракет кылып кетип атабыз. Бүгүн Ош чек ара кошунунун базасында шаардагы билим берүү мекемелеринин окуучулары үчүн ачык эшик күнү өткөрүлдү. Иш-чара жаштарды патриоттук духта тарбиялоо, жаш муунду аскердик кызмат өтөөгө тартуу жана аскер кызматынын чыныгы шарттары менен тааныштыруу максатында уюштурулган. Окуучулар үчүн аскер бөлүгүнүн аймагында экскурсия уюштурулуп, аларга солдат казармасы, окуу класстары, ашкана жана спорттук аянтчалар көрсөтүлдү. Мен кичинекейимден эле уже кызмат кылгым келчү да, аскердик кийимдерди кийип алып кызмат кылгым келчи. Бүгүн көрүп алып андан да кызыгуу көбөйүп кетти да. Бүгүн көргөнүмө ошол кубантам, ошо көргөнүмө андан да кызыгуу көбөйүп, азыр эми бүтсөм ушу аскерге келгенге даярданам. Экскурсиянын жүрүшүндө жаштар кинологиялык борборго барып, андагы иттерди үйрөтүү курсуна жана алардын баңги заттарын, куралды жана чек араны бузгандарды кармоодогу чеберчилигине күбө болушту. Бул тууралуу сюжетти кененирээк кечки чыгарылышыбыздан көрө аласыздар.
Ош шаарындагы бир катар аймактык кеңеш төрагалары жергиликтүү милициянын ишмердүүлүгү коомчулукта туура эмес чагылдырылып жатканына нааразычылыгын билдирип, бүгүн маалымат жыйынын уюштурду. Алардын бири Абиба Амирова Ош милициясы өзүнүн негизги милдетин коомдук тартипти жана коопсуздукту так аткарып жатат дейт. Маалымат жыйынга чогулгандар жогорку кеңеш депутаттары Ош милициясынын дарегине сын айткандан мурда түштүк каладагы тынчтыкты бекемдөөгө аракет жасашсын деген жүйөлөрүн келтиришти. Милиция эл менен. Биздин мынакей милициялар өзүңөргө белгилүү болгон 2010-дон бери кандай сонун нерселер орнотулду, тартип орнотулду. Кээ бир чиновник депутаттарга айткым келет, сын пикир айткандан алдын кичине абайлап сүйлөсө. Ошондуктан депутаттарга айтарым, бизге тынчтык керек. Элге асынып мына бала чакабыздын келечегине тынчтык. Ошондуктан мен тынчтыкты каалап кетет элем. Эске салсак, буга чейин интернет каражаттарында ИИМдин Ош облусу жана Ош шаары боюнча башкы башкармалыгынын башчысы Сүйүн Өмүрзаков менен Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Марат Орозбаевдин Оштогу кафелердин биринде мушташканы тууралуу маалыматтар жарыяланган эле. Мындан сырткары ички иштер министри Мелис Турганбаев түштүк калага иш сапары менен келгенде ага чепкен жабылып, калпак кийгизилиши коомчулуктун сынына кабылган. Бүгүн Ош шаарындагы Бабур театрында Ыйык Мекен Ынтымак Кучагында аттуу достук фестивалі болуп өттү. Ага каладагы 15-ден ашуун ар улуттун өкүлдөрү катышып, өз өнөрлөрүн тартуулашты. Иш-чара Ынтымак телерадио компаниясы тарабынан уюштурулуп, достук биримдик алакаларын чыңдоого багытталган. Фестивалдин жүрүшүнөн репортажды кечки чыгарылышыбыздан көрө аласыздар. Бул мамлекетибиз быйыл мамлекеттик бекемдөө, мамлекеттин ынтымакчылыгы жылы болуп атканына байланыштуу өтүп жатат да. Мындай иш-чаралар сөзсүздүк түрдө элдердин достугун, көп улуттуу областыбыздын улуттарынын биримдиги үчүн, маданиятынын, жашоо шартынын, каада салтын биримдүү маселесинде бул чоң өзүнүн орду бар деп ойлойм да. Ушуну менен кабарларды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.